Кыргызстанда коронавирустан дагы 2 медициналык кызматкер каза тапты. Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдиргендей, алар соңку сутка ичинде көз жумду. Бири Ош шаарында мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун кызматкери, экинчиси Ысык Көл облустук ооруканасынын балдар бөлүмүнүн башчысы педиатр. Коронавируска каршы республикалык чам штабтын маалыматына караганда, санепид көзөмөл мекемесинин кызматкери Ош облусу аралык ооруканасына жаткан. Ал 62 жашта болчу. Ал эми Ысык Көлдөгү педиатр 61 жашта болчу. Ал облустук ооруканада дарыланып жаткан. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 78 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Ооруканада жаткан 12 кызматкер айыгып үйүнө чыгарылды. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Кошбак Тезекбаев пневмониядан улам каза болду. Бул тууралуу депутат Искендер Матраимов билдирди. Тезекбаев 1952 жылы 8 июнда Ош облусунун Карасу районунун Кара Дүбү айылында туулган. Өзгөчө кырдаалдар министрдин орун басары, губернатордун орун басары жана башка бир катар кызматтарда иштеген. Борбор калада номер 1 мектеп-интернаты жана Көз Азиздер мектеп-интернатында өпкөнүн кагынып оорусуна кабылгандарды дарылоо үчүн 270 орун даярдалды. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда бир катар медициналык университеттердин клиникаларында COVID-19 диагнозу менен ооругандарды кабыл алууда. Жогорку орто жана жалпы билим берүү уюмдарында обсервация үчүн 6800 орун даярдалган. Анын ичинен 30 кесиптик лицейде 1700 киши кабыл ала турган жатаканалар обсервация үчүн берилди. Бешинчи июлда Алай районунун Чыйырчык жайлоосунда кыз узатуу тоюн өткөрүп жаткан үй-бүлөлөргө эскертүү берилди. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда жайлоодо кыз узатуу азем өткөргөндөр райондун Таш Короо айылынын тургундары. Аларга облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик кызматы эскертүү бергенден кийин тарашкан. Кошумчалай кетсек, 4 июлда Ош шаарынын чет жакасында Карасу районунун аймагында жайгашкан Баястан ресторанында да кыз узатуу тою өткөрүлүп жаткан жеринен токтотулган. Санитардык талаптарды бузган үчүн ресторан ээсине 13000 сом айып салынып, тойкана 15 күнгө карантинге жабылган. Ош облустук милициясы март айынан бери коронавирустун алдын алуу үчүн санитардык эрежелерди сактоо тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келе жатканын белгилеп, мындан ары талаптарды бузган тараптар мыйзам чегинде жоопко тартыларын эскертүүдө. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 10459 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 316 учур катталган. Ал эми 265 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылса, 3 бейтап каза болгон. АКШнын иммиграциялык жана бажы полициясы Американын аймагында жашап, жогорку окуу жайларында онлайн билим алган чет элдик студенттердин окуусуна убактылуу тыюу салды. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Маалыматка ылайык, бул эрежелер күзгү семестрге F1 жана M1 категориясындагы визалары бар студенттерге гана тиешелүү. АКШда иммиграциялык статусу жок студенттер онлайн класстар аркылуу толук окутуу курстарынан өтө алышпайт. Эгерде алар дал ушундай кырдаалга туш болсо, өлкөдөн чыгып кетиши зарыл. Же болбосо иммиграциялык эмес статусун сактап калыш үчүн альтернативдүү кадамдарга барышы зарыл. Мисалы, окуу курсун өзгөртүп же ооругандыгы тууралуу документ бериши шарт деп айтылат маалыматта. Мындай чаралар коронавирус пандемиясынан улам кабыл алгандыгы кошумчаланды. Премьер-министр Кубатбек Боронов коронавирус менен пневмониянын күч алганына байланыштуу аймактардагы ооруканаларда медициналык жабдуулардын резервин көбөйтүүнү тапшырды. Бишкекте оорулардын көбөйгөнүнө байланыштуу бейтапканалар толуп, медициналык кызматкерлер жана жабдуулар жетишпей жатат. Ошондуктан аймак бийликтери мындайга азыртадан даярдык көрүү баштоого тийиш. Бишкектегидей кырдаал кайталанбашы керек, деди Кубатбек Боронов. Өлкөдө 4 жергиликтүү судья жогорку соттун судьялыгына шайлангандыгына байланыштуу мөөнөтүнөн мурда кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Белле кетсек, өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков жергиликтүү айрым соттор жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ага ылайык, Ош шаардык сотунун судьясы Нурланбек Атаназаров, Бишкек шаарынын Свердлов районунун судьясы Инара Глязединова, Чүй облусунун Сокулук районунун судьясы Күмүшбек Жоомартов, Чүй облусунун Кемин райондук сотунун судьясы Нурманбет Эшалиев мөөнөтүнөн мурда ээлеген кызматынан бошотулду.
Мекенине кайтып кете албай калган кыргызстандыктарды кайтаруу үчүн 20 марттан 5 июлга чейин аралыкта түрдүү ава компаниялардын учактары менен 58 ирет чартердик каттам уюштурулган. Бул каттамдар менен Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск жана Екатеринбург шаарларынан кыргызстандыктар Бишкекке жана Ошко жеткирилген. Андан тышкары Оройсан, Оренбург жана Самара облустарынан 52 автобус менен Казакстан аркылуу дээрлик 1,5 миң кыргызстандык жаран мекенине кайтарылган. Жалпы пандемия башталгандан берки убакта Оройсадан Кыргызстанга 15 миңден ашуун кыргызстандыктары жеткирилген. Ош шаарынын Кулатов кече районундагы Газпром спортзалында 100 орун даяр. Мында Ош шаарынын мэри көзөмөл кылып таанышып чыкты. Аталган стационардык жай бүгүнкү күндөн тарта ишин баштады. Бейтаптардын орундуктарын жайгаштырууга өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жана Ош шаардык өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 60 куткаруучу тартылган. Жалпы 455 ушундай койка даярдаткан элек бүгүнкү күндө 160 бош турат. Калгандары мына ошол илдетке чалдыккандар жатышат да. Мен айтар элем, эми бул орундуктар толбосун, элибиз ушул жарандар бул эми алдын алуу иштери болуп атат да. Мен каалабайт элем ушул орундар толук толгонун, бирок бардык нерсени биз алдын алуу иштерин жүргүзүп атабыз да. Күндөзгө стационардык жайга айланган спортзал бүт шарттары менен ылайыкталып жабдылган. Бул жерде пневмониянын жеңил жана орто түрү менен ооругандар кабыл алынат жана бекер дарыланса болот. Учурда 2 дарыгер бар. Күндүзгү стационарда эмне болгондо келип симптомдору бар ошо назначение алынган кылынган бейтаптар келсе биз дагы карап бул жерде өзү да назначение кылып керектүү жардам көрсөтөбүз симптомдоруна карап. Анан кайрылса бар эле кайрыла берсе боло берет органдар температурасы барлар симптомдору барлар деми кысылгандар эгер рентгенден пневмония деп чыкса анан бизде бул жерде оор акыбалда бейтаптарды кабыл албайбыз орто жана жеңил акыбалда бейтаптарды кабыл алабыз анан биздин руководство айтканда дары дармектер баары бар жатканда бекер болот дары дармектер жаткан эмесине да акча төлөбөйт бекер болот баары карайбыз кудай кааласа кулдан келишинче Эсиңиздерде болсо 7-чи канал кризистик кырдаалга байланыштуу өлкөдөгү бай манаптарды элге жардам берип колуна кол, бутуна бут болууга чакырык таштап келген. Ал эми муну коомчулуктагы колдоп чыгышты. Натыйжада аягында көптөгөн колуна бар адамдар, ишкерлер жардамга келишти. Мунун алардын бирин айта кете турган болсок, бул классик мейманканасынын ээси Азамат Ажиматов. Учурда ал мейманканасын пневмония менен ооругандар үчүн берип, учурда 70 орундук даярдалды. Мейманкана күндүзгү кабыл алууга даярдалып, пневмония менен ооругандарга ылайыкташкан. Мындагы дары-дармек тамак аш жактарын өзгөчө кырдаалдар министрлиги камсыздайт. Бул жакта бизде эле тяжелый тяжести шарттары жок. Там реанимация менен жок, но этот мындай басып албаган кислородный концентрат керек пациенттерди принимать этебиз. Ошол мынал эртеңден баштап буюрса уже будем принимать. Врачтар келсин, бар жөн даярдап уже. Тенден башта. Бирок пациенттерди телефон аркылуу кабыл алат экен. 181 ушу скорыйга чалып, анан ушул жактан распределять эткен. Жана противочумка, маска, бүт баары ушул жерде сакталат, склад. Да башка номерлер болсо, жатаканасы. Мамлекеттик миграция кызматынын жетекчиси Болотбек Ибраимжанов да Санрайз мейманканасын пневмонияга кабылгандар үчүн оорукана катары пайдаланууга берди. Мында 50 койка даярдалып, 3 дарыгер иш алып барат. Бүгүндөн баштап даярдаса, мындай все медиктер бул жерге да бөлөбүз. Учурда дары-дармектер жетиштүү, чет өлкөдөн келген кычкылтек концентратору аймактарга жөнөтүлүүдө. Ал эми Ошко өкмөт тарабынан 100 кычкылтек концентратору келди. Бүгүнкү күндө мына 500 ошол кислородный концентрат Кыргызстанга келди. Бүгүн биздин Ош областы Ош шаарына 100 бөлүндү, азыр республикалык штабтан айтылды, анын 50 биздин шаарга бөлүнүп атат. Биз азыр дагы кайрылдык, жакын арада дагы келсе дагы 100 биздин Ош шаарына бөлө турган болушту кислородный концентрат. Андан сырткары бизде бүгүнкүдө 22 ИВЛ аппарат бар. Бул дагы мындай жетишсиз, биз дагы бул боюнча республикалык штабка билдирип атабыз. Кислородный концентраттын ИВЛ аппараттардын жетишсиздигин. Эми бул мамлекет тарабынан кудай буюрса мына жардамдар бериле баштады, мына алды келе баштады. Биз дагы кошумча колл центр ачканбыз. 2 колл центр бар болчу. Андан сырткары 10 колл центр ачып, 12 колл центрге көбөйтүп да. Азыркы учурда колл центрлер иштеп, колл центрде 10 жогорку даражадагы
биздин дарыгерлер кеп кеңеш берип отурушат. Кырдаалга байланыштуу Ош шаардык мэриясы билими бар медицина кызматкерлерин жардамга чакырат. Кайрылгандар Ош шаардык ооруканасы менен байланышса болот, айлык акысы берилет. Станциянардык жайга айланган жеке менчик жайлар оорунун жеңил жана орто абалындагы ооруларды кабыл алат. Алиев көчөсү 143 классик мейманканасы 70 орун. Масалиев проспектиси 105 Б Санрайз мейманканасы 50 орун. Курманжан датка көчөсү Ошмонун номер 1-2 жатаканасы 300 орун. Кулатов кичи району Газпром спорт залы 100 орун. Жарандар 118 номери менен консультация алса болот. 103 номерине оор абалдагы жарандар кайрылат. Жардамга кол сунгандардын катарын Ош мамлекеттик университети да толуктайт. Окуу жай студенттик жатаканадан 300 орун берди. Учурда дагы керектелүүчү каражаттар даярдалууда. Мындан сырткары кыйын кырдаалда кайдыгер карабай көмөктөшүүгө келген уюм ишканалар көбөйүүдө. Мэрим Алмазбек кызы Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.